Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 11 июнь 2024 жыл. Кечки курстарды көрүп алыңыздар. Рубль, доллар, евро кандай болуп жатат? Оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, бизге каттала элек болсоңуздар, басып катталып кетиңиздер. Видеого лайк баскан бир туугандарга терең ыраазычылык. Анда эмесе кеттик. Финанс Кредит Банк, бул жерде доллар 86 сом 80 тыйын. Достор, банкта аябай ылдый болуп атат, доллар түшкөн. Рубль 97 тыйындан алып, 99 тыйындан сатат. Казак теңгеси 0,13,5 тыйын. Ихсан ЛТД, бул жерде доллар 87 сом ровно, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 96,5 тыйын, юань 11 сом, фунт 109 сом, дирхам 22 сом 50. Бул обменкада доллар 87 сом, евро 93 сом 30 тыйын, рубль 95,8 тыйын, фунт 110 сом. Бакай Банк, туугандар, бул жерде доллар 86 сом 95 тыйын, евро 93 сом 30 тыйын, евро дагы түшүптүр, рубль 97 тыйын, сатуу 99,5 тыйын. Бакай Банк рубльди ушул жерде өйдөрөөк алып атат. Экспо Мани, бул жерде доллар 87 сом, рубль 96,5 тыйын, фунт 100 сом. Миккейжи, доллар 87, рубль 96,5 тыйын. Баардык жерде ушундай. Саат 22:00 болуп калды, туугандар. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун.